Саламатсыңар бы, кымбаттуу окуучулар. Силер менен кайрадан көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Барыңарга жагымдуу маанай каалайм. Бүгүнкү күнүңөр ийгиликтүү өтсүн. Керектүү окуу куралдарыңарды камдап алгыла. Кана эмесе, бүгүнкү математика сабагыбызды баштайбыз. Балдар, экранга көңүл бургула. Бул буюмдардын эмнелерин ченөөгө болот? Туура, узундуктарын ченөөгө болот. Анда узундуктун чен бирдиктери кайсылар? Оба, миллиметр, сантиметр, дециметр, метр. Балдар, бир метрде канча дециметр бар? Тура, 10 дециметр. Ал эми 1 сантиметрде канча миллиметр бар? Тура, 10 миллиметр бар. Балдар, байкагыла, узундук чен бирдиктери чоңунан кичинесине өттү. Бул эмне деп аталат? Демек, бүгүн сабакта ушул суроого жооп ала аласыңар. Сабактын темасы узундук чен бирдиктерин майдалоо. Бүгүн сабакта узундуктун чен бирдиктерин майдалоону үйрөнөсүңөр. Балдар, экранга көңүл бургула. 1 метрде 10 дециметр бар. Демек, метр дециметрден 10 эсе узун. 1 дециметрде 10 сантиметр бар. Демек, дециметр сантиметрден 10 эсе узун. 1 сантиметрде 10 миллиметр бар. Демек, сантиметр миллиметрден 10 эсе узун. Келгиле эми узундук чен бирдиктерин салыштырып көрөлү. Метр чоңбу же дециметр чоңбу? Туура, метр чоң. Миллиметр чоңбу же сантиметр чоңбу? Туура, сантиметр чоң. Анда 4 метрде канча дециметр бар экендигин табалы. Узундук чен бирдиктеринин чоңунан кичинесине өтүү майдалоо деп аталат. Бизге белгилүү болгон узундук чен бирдиктерин майдалоодо аларды 10го же 100го көбөйтүү керек. Алгач 1 метрде канча дециметр бар экендигин эсибизге салабыз. Оба, 1 метрде 10 дециметр бар. Демек, 4 метрде 10 дециметрден 4 бар. Анда 4 метр барабар 4 көбөйтү 10 дециметр деп жазып алууга болот. Демек, 4 метр барабар 40 дециметр. Кийинки тапшырма 5 метрди сантиметрге майдалайбыз. Эрежени эске салгыла. Бизге белгилүү болгон узундук бирдиктерин майдалоодо аларды 10го же 100го көбөйтүү керек. 1 метрде 100 сантиметр болсо, демек 5 метр барабар 5 көбөйтүү 100 сантиметр барабар 500 сантиметр. Мына балдар, силер узундук чен бирдиктерин майдалоо жолдорун үйрөндүңөр. Келгиле эми тапшырмаларды аткарып көрөлү. 7 метр, 12 метр, 120 метрди дециметрге майдалагыла.
1 метрде 10 дециметр бар екендігін еске салғыла. Келгілеймі текшеріп көрілі. 1 метрде 10 дециметр болса, демек 7 метр барабар 7 көбөйту 10 дециметр барабар 75 дециметр. 12 метр барабар 12 көбөйту 10 дециметр барабар қанча дециметр болды? Тура 120 дециметр. 120 метр барабар 120 көбөйту 10 дециметр барабар қанча дециметр болды? Оба 1200 дециметр. Балдар, егерде сілерді тура майдалаған болсыңыр, азаматсыңыр. Эми 4 сантиметр, 24 сантиметр, 134 сантиметрді миллиметрге майдалағыла. Андан соң чоғу текшеревіз. 1 сантиметрді 10 миллиметр бар екендігін еске алғыла. Текшеревіз. 4 сантиметр барабар 4 көбөйту 10 миллиметр барабар қанча миллиметр болды? Оба 40 миллиметр. 24 сантиметр барабар 24 көбөйту 10 миллиметр барабар 120 миллиметр. 134 сантиметр барабар 134 көбөйту 10 миллиметр барабар 1340 миллиметр. Балдар, сіздердің жауабыңар дал келген болса, азаматсыңар. Азыр болса, балдар, сызғыч жана қалем сабыңарды қамдағыла. Узындығы 1 дециметр 6 сантиметр болған кесінде сызғыла. Аны сантиметрге айландырғыла. Алғач сызғышты қойып, кесіндіне сызауыз. Өз алдыңарча кесіндінің узындығы 1 дециметр 6 сантиметрді сантиметрге майдалағыла. Эми текшеріп көрілі. 1 дециметрді қанша сантиметр бар? Тура 10 сантиметр бар. Демек 1 көбөйту 10 сантиметр қошу 6 сантиметр барабар қанша сантиметр болады? Оба 16 сантиметр. Азаматсыңар. Балдар, экранға көңіл бұрғыла. Сілерге 2 тапшырма берілген. Алардың біреуісін таңдап, қаласаңар Айгүлдің тапшырмасын, қаласаңар Айжандың тапшырмасын атқарғыла. Андан соң алар менен чоғу текшеревіз. Текшеревіз. Алғач Айгүлдің тапшырмасына көңіл бұрғыла. 2 метр барабар 200 сантиметр. 2 дециметр барабар 20 сантиметр. 4 метр барабар 40 дециметр. 5 сантиметр барабар 50 миллиметр. Эми Айжандың тапшырмасын текшерелі. 3 метр барабар 300 сантиметр. 2 дециметр 3 сантиметр
барабар 23 сантиметр. 4 метр 2 дециметр барабар 42 дециметр. 5 сантиметр 7 миллиметр барабар 57 миллиметр. Балдар, силерде тура аткара алдыңар деп ойлойм. Эгерде Айгүл менен Айжандын жооптору менен дал келген болсо, азаматсыңар. Балдар, бул тапшырманы аткарууда кайсы эрежени колдондуңар? Оба, белгилүү болгон узундук бирдиктерин майдалоодо аларды 10го же 100го көбөйтүү керек деген эрежени колдонуп таптыңар. Балдар, азыр болсо, жогорудагы эрежени пайдалануу менен узундуктарды салыштырууга карата тапшырма аткарабыз. Майдалоону аткарып, салыштыргыла. Андан соң чогуу текшеребиз. Балдар, силердин жообуңар кандай болду? Кантип тапканыңарды түшүндүрүп бергиле. Эми экранга карап жообуңарды салыштыргыла. Балдар, эгерде салыштырууну туура аткарып, түшүндүрүп бере алган болсоңор, азаматсыңар. Балдар, бул Айбек менен Жыпар. Алар эшикке чыгып, карагайлардын узундугун өлчөштү. Айбектин карагайы 1 метр 8 дециметр. Ал эми Жыпардын карагайынын узундугу 18 дециметр. Анда кимисин карагайы узун? Салыштыргыла. Туура, алардын карагайлары барабар. Аны кантип таптык? Оба 1 метр 8 дециметрди дециметрге майдаласак 18 дециметр болот. 18 дециметр барабар 18 дециметрге. Азаматсыңар. Айбек менен Жыпар кар киши жасап ойношту. Айбектин кар кишисинин боюнун узундугу 9 дециметр 7 сантиметр. Ал эми Жыпардын кар кишисинин боюнун узундугу 95 сантиметр. Анда алардын бойлорунун узундугун салыштыргыла. Туура, Айбектин кар кишиси узун. Аны кантип таптык? Оба 9 дециметр 7 сантиметрди сантиметрге майдаласак 97 сантиметр болот. 97 сантиметр чоң 95 сантиметрден. Азаматсыңар. Балдар, силер чана тепкенди жакшы көрөсүңөрбү? Бул Айбек менен Жыпардын чаналары. Айбектин чанасынын узундугу 4 дециметр 6 сантиметр. Жыпардын чанасынын узундугу 4 дециметр 8 сантиметр. Анда кимдин чанасы узун? Тапкыла. Туура, 4 дециметр 8 сантиметр узун. Азаматсыңар. Балдар, бүгүн сабакта эмне билдик? Оба, бүгүн сабакта узундук ченбирдиктеринин чоңунан кичинесине өтүүсү майдалоо деп аталарын, бизге белгилүү болгон узундук бирдиктерин майдалоодо аларды 10го
же 100-гө көбөйтүү керек экендигин билдиңер. Ага карата тапшырмаларды аткардыңар. Кымбаттуу окуучуларым, ушун менен бүгүнкү математика сабагыбыз аякта чыкты. Силер менен бир сабак бою бирге болгонума абдан кубанычтамын. Кийинки сабактарда көрүшкөнчө, саламатта болгула.